Белгилүү коомдук ишмер, Кыргызстандагы азистер жана дүлөйлөр коомунун президенти Калык Мамбетакуновду патриот, элибиздин, анын ичинде майыптардын жашоосу үчүн анык күйгөн чоң инсан экенин жалпы журт жакшы билет. Бул адамдын жан дүйнөсү, ой толгоосу кайсы тармак боюнча болсо дагы кенен экен. Ал гана эмес, тынымсыз коомдук иштерден колу бошобосо да, убакыт таап, чыгармачылыкка да көңүл бөлүп, жан дүйнөсүн толуктап келет. Бул инсандын чыгармаларын таланттуу ырчылар эл алдында аткарып жүргөнүн көрүп, угуп калып жүрөбүз. Күндөр өтөр алып учуп өмүрдөн, карай көчөр кызыктарды көрбөстөн, көңүлдөгү көрүнбөгөн арманды ырчырдасын бир тамчысын төкпөстөн. Сөзү Кундуз Абашеваныкы, обону Калык Мамбетакуновдуку «Унутпа». Аткаруучу Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыктын лауреаты, Кыргыз Республикасынын эл артисти, Казак Республикасынын эмгек сиңирген артисти Саламат Садыкова. Айтылбай качанкы сыр жатат, ашыкмын бирөөгө ким табат? Аргасы айрылып калсак да, алданбай үмүтүм ыр жазат. Биздин чыгармачыл топ Калык Мамбетакуновдун чыгармачылык өнөрканасы менен жакындан таанышып, учурда коомубузда жетишпей жаткан маданияттуулук жана музыка жаатында да кеп курууну туура көрдүк. Адам баласы өзүнүн өмүр жолунда жакшы күндөрдү да башынан өткөрөт экен, оор кыйынчылык күндөрдү да башынан өткөрөт экен. Негизи эле бул адамзаттын турмушун анализдеп караганда, адам ошол алсыз кезинде турмуштун оорчулугу эки ийинен басып кыйнап турган кезинде жакын адамдарына, ага туугандарынын жардамдарына муктаж болот экен да. Ошолордун этегин кармап, ошолордун ийнине таянып, ошол кыйын күндөрдөн өткөнгө аракет кылат экен. Ал эми Кудай берип, башына бак конгон кезде ошол бакыттын жолуна, бакыттын бийиктигине адам өзү жалгыз чыгат экен. Анан ошол бакыттын бийиктигинде туруп, эгерде жүрөгү ачык болсо, те ылдыйда төмөндө калган адамдарга жакшылыгын аябаш керек экен. Ошол бакыттын төбөсүнө чыгып турган адамдын жүрөгү ачык болуп, башка адамдарга жардам бергенге дайым даяр туруш керек экен да. Ушу мен 1969-жылы оор оорудан кийин көздүн көрүүсүнөн ажырап калдым. Кыйын күндөр келди башка, жаш элем, 16 жаштагы эле курагым эле. Анан бир нерсе менен аракет кылып алаксыш керек болду. Кечке эле кайгы менен, санаа менен отура бергенде адам баласы өзү көтөрө албайт. Менин мүнөзүм дагы ага көнбөгөн мүнөз эле. Ошондой болуп жүргөн кезде азыркы Ак Суу районуна караштуу Сары Камыш айылындагы орто мектептин директору Сыргак Арыкбаев эжем, Кеңешкан Рыскуловалар иштеп турар эле, азыр карыя кишилер. Ушул кишилер 69-жылы март айында мага баягы орустун гармонун сатып келип беришти. Ошондо баасы 45 рубль эле. Ушуну менен алаксы, кыйналып отура бербей деп. Айылда өзүмдүн агам бар эле, Телман абам, ал киши. Ошол кездеги колхоздун атка минерлеринин бири эле. Анан көп тараптуу өнүккөн киши эле. Өзү комузда ойноп, дастан айтар эле, мандолинде ойноп ырдаар эле, кыяк чертер эле. Анан ушул Тельман абам мени ушул гармошканы черткенге биринчи үйрөткөн ушул киши да. Анан ошондон улам музыка менен алагдуу болуп, аракет кылып калдым. Андан кийин искусство институтуна бардым. Ректор ошол кезде элге таанымдуу, жакшы инсан Насыр Давлесов ректор эле. Ушул кишиге кирип, мен ушу сиздерге композитордук бөлүмгө экзамен тапшырып, багым болуп өтүп калсам, окуйн дедим эле, бир аз обон чыгарат элем десем, ал киши дагы көзү азиз студентти окууга алып окутуп көрбөптүр. Анан Алтынбек Жаныбеков, улуу киши да, маңдайына отургузуп алып: «Балам, музыка менен аракет кылып атканыңа канча болду эле?» — деди. «2 эле жыл болду, 2 жылга эле жакындап калды. Ушу көзүм көрбөй калгандан кийин эле музыка менен аракет кылып калдым эле», — десем, «Анда, балам, тетиги жаш кезинен музыкалык мектепти 7 жыл окугандар ушул экзаменди тапшыра албай калышат. Сен өтө көп капа болбо, багың болсо, башка окууларга да тапшырып көр, бизге боло албай калдың», — деди. Анан андай болгондон кийин, анан макул, андан эмне кылам деп, анан бул Кыргыз мамлекеттик университетинин тарых факультетине келип тапшырып, ушул жерден окууга өтүп кеттим. Музыка менен өз алдымча аракет кыла берейин деп калдым да. Анан азыркы кезде ушу 70-, 71-жылдардагы Фрунзе шаарындагы азиз балдардын мектеп интернатында окуган балдар, кыздар дагы азыр айтышат: «Ошол кезде, Калык, сен сабактан кийинки бош кезиңде ушу баян чертип эле отура берер элең», — дейт. 2000-жылдарга чейин мындай бир коомдук ишмерлердин арасында, өзгөчө жанагы 90-жылдардын башындагы легендарлуу парламенттин арасында чыга калып, ушундай өзүнүн тармагында талап кое билген, ошол жан ооруткан маселелерди парламенттин арасында так таасын, ошол мына өзгөчө биздин азиздердин, дүлөйлөрдүн маселелерин көтөрүп чыккан ушундай бир оратор десем да болот. Бул кишини абдан акылдуу, сөзмөр, чечен киши катарында жакшы таанычумун телеэкран аркылуу гана. Анан атаң көрү бир кем дүйнө экен. Бул көзү көрбөсө дагы, ушул киши ушунчалык тирүүлөрдөн артык бул жашоодогу биздин бир алдыга умтулууну, баягы кемчилигибизди оңдоп түзүүгө коомчулукту чакырган ушундай бир көкүрөгү кенен азамат экен го деп суктанып жүрчү элем. Анан 2000-жылы мен өзүм ушул таанышып калуу бактысына туш келип калдым. Бул киши өзү кыргыз элинде сыйлаган ырчылардын катарында ошол менин дагы ырчылык өнөр канама көз салып жүргөн экен сыртыман. Анан ошол сыйлаган ырчыларымдын бири ушу Саламат Садыкова болчу деп, адеп алгач келгенде баарын мырзалык мындай бир тартипте жасап, таанышуунун дагы жөнөкөй бир беркиндей эптеп септеп эмес, ушул концертиме келип, бир кучак гүлүн алып келип, ошентип. Анан көрсө, бул киши жанагындай коомдук ишмер катарында эле эмес, жан дүйнөсү бай, абдан мындай дальновидный деп коет, келечек үчүн да ойлоно билген, кыргыз элинин деги эле бир жакшы турмушуна жан ооруткан азамат эле катары эмес, ошо чыгармачыл адам катарында дагы өзүнүн купуя мына көкүрөгүндө багып жүргөн чыгармачылыгы болгон экен. Көзү көрүп жүргөн жылдарда, ошо жаш курагында көзү көрбөй калган экен. Ошол көзү көрүп жүргөн жылдарда бир табиятка суктанып, анан ошол өзүнө тең туш сулууларга суктанып жүргөн жылдары болсо керек. Ушул азыркы мен аткарган «Унутпа» деген аткара турган ырды ушул көзү көрүп жүргөн жылдарда аккордеон тартып өзү ырдачу экен. «Унутпаны» Саламат Садыкова аткарып атпайбы. Бул өзү негизи өтө оор ыр да. Негизи мен өзүм ушул обонго ыр жазып көрөйүн десем, меники такыр окшободу, өтө кайгылуу, муңдуу сөздөр болуп калды. Анан эми ыр чыккандан кийин жакса, башка ырдачулар ырдаса экен деген да ой бар да. Анан муң кайгыны, баягы жеке турмуштагыны башка адамдарга берген туура болбойт да. Анан ушуну Кундуз Абашевага да чакырып: «Кундуз, ушундай болуп атат, сен жазсаң», — десем, жазып, үч куплетин, төрт куплетин жазып келди. Анан төртүнчү куплетин мен айттым: «Кундуз, ушул жерди бир жакшылыкка багыттаган, эртеңки жакшы үмүткө баш койгондой кылып төрт сап менен бүтүрсөң, ошондо жакшы болот эле», — десем, анан жанагы ырды чыгарды. Ошонун аягында: «Аячы, жараткан аячы». Кайрадан бир турмуш жаратчы деп бүтүп атпайбы. Айтылбай качанкы сыр жатат, ашыкмын, бирөөгө ким табат? Аргасыз айрылып калсак да, алданбай үмүтүм ыр жазат. Теректер теңселип ыргалат, түңүлбөс жаратты ырбалат. Тагдырга баш ийип берсек да, жүрөгүм сени эңсеп ыйлатат. Жылдарың кол булгап кырдашат, унутма, тун сүйүү суралат. Адашып бир кезде калсак да, сүйөм деп жүрөгүм жар салат. А балким, жашоодо бир күч бар, кыялды чын кылып сыйкырлар. Аячы жараткан, аячы, кайрадан бир тагдыр жаратчы. Аячы жараткан, аячы, кайрадан бир тагдыр жаратчы. Кайрадан бир тагдыр жаратчы. Ал киши деген өзү ыр жандуу адам экен, өзү ыр чыгарат экен, обон чыгарат экен, ыр жазат экен, обон чыгарат экен. Анан ошол киши бизден ошо Камбарканда иштеп жүргөндө, ошо Камбаркандан бир экөөбүздү чакырып, ошо Саламат Садыкованы, анан мени экөөбүздү чакырып, үйүнө конокко чакырып, ушундай ырларым бар эле, ушуну элдин алдына алып чыгып бир ырдатсам, элдер укса ушуну деп, үйүнө чакырып, анан үйүнөн барып отуруп ырларын окуп, анан ноталарын жазып, ошентип чыгармачылыгыбыз бир байланышып калган да, ошол байланышып калган учур ошо 2000-жылдары. Анан ошол өзүнүн жары, өмүрлүк жары орустан жеңели болгон экенбиз, ошо жеңебиз кайтыш болуп, ошо жеңебизге арнаган жана мен азыркы ырдап берген «Жүрөктөгү сыбызгы» дегендер ошол кишиге арналган экен да. Анан «Бакыт, ушуну ырдап берсең, комузга салып» деп эметти эле, ошондон мен макул болуп ошону ырдагам да. Биринчи передача болуп ошондо ырдап бергем. Анан мына бүгүн минтип дагы бир жолу ушул ырдын бет ачары болуп атат. Бул ыр бир ырдалып, ошол бойдон ырдалган эмес да. Анан эми бул ырдын келечеги чоң, өзүнүн обонунан эле байкасаңыздар, обону кандай жакшы, сөзү менен төп келишкен бир жакшынакай ыр да. Анан эмне деп каалайм, ушу Калык абанын адамгерчилиги, элге болгон мамилеси ушунчалык жумшак адам, анан ушунчалык. Ак ниет адам деп ойлойм да. Ушу бир сүйлөшкөн адам ошентип ойлойт болуш керек. Мен дагы ошентип аябай сыйлайм ал кишини. Бул кишинин кылган, элге кылган жакшылыктарын баарыбыз билебиз. Иштеп аткан иштери алга жыла берсин, чыгармачылыгы мындан арта берсин, ушундай жакшынакай ырларды жаратып, бизге берип турсун, биз элге чыгарып ырдап туралы. Аргасыздан башың ийип тагдырга, артка кайткыс жайга кетип калдың да, ак көйнөгүң желбиреген жыт сеңген арман түшүп калды жаздык алдында. Бул жалгандын кызыгы, тунук сүйүү ысыгы, жаным барда басылбас жүрөктөгү сыбызгы, сыбызгы. Ай нурунан ак жол төшөп алдыңа, айдыңы кең айга кетип калдың да, ак никеге арзый билген өзүңдөй алтын көкүл жан табылбас калкымда. Бул жалгандын кызыгы, тунук сүйүү ысыгы, жаным барда басылбас жүрөктөгү сыбызгы, сыбызгы. Акку болуп жалгыз учуп калдым да, көк чекит миң көк мелжиген асманда аруу сезим туу элесин көтөрөм, торун жайган ошол жайга баргыча. Бул жалгандын кызыгы, тунук сүйүү ысыгы, жаным барда басылбас жүрөктөгү сыбызгы, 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 сыбызгы. Дагы бир ырдын сөз оонун чыгарсам, сөзүн Баркталас Абакиров аксакалга кайрылсам, «Махабат күчү» деген сөзүн ошол киши жазып берип, аны тиги Карамолдо Орозовдун солисткасы Бермет Байкелов аткарып калды. Калык Бактабасовичти мен баягы адам катары, ушу биздин кыргыз элинин бир инсаны катары абдан баалайм. Ушунчалык интеллекти жогору, абдан жакшы адам, баардык жагынан бир төп келишкен эр азамат кыргыздын жигити. Анан биз ушул ырды мен Калык Бактабасовичтин үйүнө барганда угуп калдым. Угуп калып, анан кийин башка бир ырчы аткарыптыр комуз менен. Мага ушунчалык жагып калды бул ырдын сөзү дагы, обону дагы. Мен эмнегедир ошо баягы болот эмеспи адамдын жүрөгүнө, мен ушул жүрөгүмөн түнөк алып, абдан мага бир өзүнчө таасир калтырды да. Анан мен акырын ошол жерден эме, ну, Калк мактабасы кассетасын алып калдым. Алып, анан үйгө келип, дирижерлорго айтып, Сардарбек Жумалиев биздин дирижер, ошол агайга айтып, анан оркестровкасын жасатып, 2002-жылы биринчи жолу өзүмдүн ошо жекече концертимде алып чыккам. Ал концертке Калк Бактабасович дагы өзүнүн үй бүлөсү менен келип катышкан. Анан ошол мунун бир кызык жери, концертке чейин айткан эмесмин өзүнө, бир агайга сюрприз кылсамбы деп. Анан ошол концертте биринчи жолу өзү угуп көрдү оркестр менен ырдаганымды. Анан ошондон бери ырдап жүрөм, репертуарымдан түшпөйт бул ыр. Абдан өзүмө жагат, элге да жагат. Азыр дагы бир даяр болуп калды. Муну Саламат Садыкова менен кеңешсек, бул киши Камбаркан фольклордук оркестрге салып ырдайм дегендей кылып атат го. Буюрса, муну жакын арада көрүнөт. Сиз айтып атпайсызбы, биринекин обон даяр болуп калды деп, э? Анын сөздөрүн ким жазган? Бирөөсүнүн сөзүнө мен өзүм эле бир эки сабын бердим. Жаш акын кыз бар деп атпаймынбы, Кундуз Абашева. Ошого айттым: «Кундуз, ушу мен сага эки сөздү айтайын, эки сабын. Сен ошого ылайыктап, андан аркы фантазияң, андан аркы абстракцияң өзүңөн кетсин, мен мындай кыл, тигиндей кыл дебейин», — деп туруп, эки сабын телефондон айтып берип койдум. Жакын жашап, бир болсо да көчөбүз, жолукканда жер тиктешип өтөбүз. Эки сабын берип койдум. Анан ал өзү ушуга ылайыкташып бир эки вариантта үч куплеттен ыр жазган экен, ошонун бирөөнү тандап алдым мен. Сиз жетектеген коомдун өздүк көркөм чыгармачылык ийримине катышкандардын концертин көрүп алып дагы, Чынында эле өзүң ичиңден ыраазы болот экенсиң. Ушул адамдардын ушунчалык күчтүүлүгүн, эркинин күчтүүлүгүнө таң каласың да. Анан сиздердин ушу ийримде, ушул сиздердин коомдун кишилеринин жанагы өнөрүнө бир аз там бергендей сөздү айткым келет да. Биздин адамдар негизи чыгармачыл адамдар да. Араларында кыйын комузчулар бар, баянчылар бар, аккордеонисттер, ырчылары, бийчилери бар. Биз союз кезинде биздин эмгек коллективдерибизде элдик хорлор, элдик баян ансамбли, элдик комузчулар деген наамдары барлар бар эле. Анан союз узагандан кийин, урагандан кийин биз экономикабыз талкаланган жээгине жетип калды, ишканаларыбыз иштебей калды, баягы илгерки алган аспаптарыбыздын баары эскирди, сынганы сынды. Ошого карабастан, жок дегенде ушул мамлекетибиздеги эмгек коллективдин ичиндеги майрамдарды белгилегенге ушул өздүк көркөм чыгармачылык кружокторун сактап калалы деп аракет кылып, бүгүнкү күнгө чейин сактап келдик да булардын баардыгын. Мен азыр айтар элем, Гешев деген жакшынакай ырчыбыз бар, Талант Жолдошев деген гитарист жигитибиз бар, Данияр Жунус деген чоң комузчубуз бар, Тилек Алиев деген биздин көз азиздердин ичинде маданиятка жакшынакай эмгеги сиңирген бар. Азыр Сергей Дудников деген орус жигитибизди кыргызча ырдатканга жетиштик. Тиги Ош өрөөнүндө Эргеш Атыров, Калыбай Оморбеков, Мирниса Мырзаева деген жакшынакай ырчыларыбыз бар. Үсөн Акунов деген кыйын ырчыбыз өтүп кетти көл тарапта эле. Сатыбалды Шабданбеков деген укмуштай чоң комузчубуз бар. Ак талаада Бешкүрөңов Дөөлөтбек деген музыкадан сабак берген жакшынакай комузчу, баянчы жигитибиз иштеп жүрөт. Булардын таланты өтө күчтүү да. Мындан бир 10 жыл мурда ушу кыргыз телевидениясынын аркасынан чуркап жүрүп, бир аз бир 10-20 мүнөттүк жазып республикага бердик эле. Майыптардын ички дүйнөсү өтө бекем, жигердүү аракет кылган адамдар да. Ошол турмуштун оордугуна баш ийбей, ушу чыгармачылык менен аракет кылып, комуз черткени комуз чертип атат, бийлегени бийлеп атат, ырдаганы ырдап атат, ырчыган ыр чыгарып атат. Ушуну жалпы элге берип койгулачы. Ушу майыптар дагы ушундай эл катары жакшынакай үмүтү бар экен эртеңки күнгө. Эртеңки күндө заман оңолот, заман жакшы борулуп кетет деп, ошого жараша ырдап бийлеп атышат. Ушуну элге көрсөтсөк дурус болот го деп концертти бердик. Менимче, ушундай чоң концерттерди телевидение жазып, анан жалпы республикага берип турчу. Мен мындан 1,5 жыл мурда бир телевидениеден, радиодон сүйлөгөндө айттым эле, ушул темада токтоп, анан анын ичинен бул маданият министрлигин агентство кылбай, тиги билим берүүгө тиркеп койбой, ушуну өзүнчө маданият министрлиги кылып бөлүп чыкпаса, Кыргызстандагы маданият тармагы бузулду деп те. Орустар айтат экен: «Культура — это почтение света», — деп. Жарык чыга турган нерсенин бир тарабы ушул маданият да. Маданият аркылуу жанагы идеология бүгүн жок деп атабыз, жанагы аракечтикти айтып атабыз, үй бүлөлөрдүн ажырашканы, балдардын тартипсиздиги, улууларды жаштардын сыйлабагандыгы, аял затын эркектердин урматтабаганы, ушунун баардыгы маданияттан аксагандан келип чыккан иш да. Азыр ушуну колго алып, ал үчүн эң жакшынакай күүлөрдү, симфониялык музыкаларды, ырларды, обондорду алып чыгышыбыз керек да. Ансыз могу бүгүнкү күнгө чейинки акыркы 10-15 жылда болуп аткан эле из менен ары көздөй баса берсек, маданият да оңолбойт, жалпы адамзаттын руху, нравалык дүйнөсү дагы оңолбойт да. Ушул агайга окшогон адамдар көп болсо, ушунчалык бир мээримин чачкан ушул адамдын бир мондай сүйлөп отурганда суктанасың да. Мындай адамдар аз биздин ушул заманда. Колунан келген жардамын эч кимден аянбайт. Ким болсо дагы, мен ушуну көп сезем да. Мен өзүмө дагы далай ушул агайдын бир жакшы сөздөрү мага бир баягы адамда жакшы сөз жан эргитет дейт эмеспи, ошондой бир жакшы сөздөрүн ойлоп, ал түгүл ошол концертте мага, ошол мен жекече концертимде сүйлөгөн бир жакшынакай сөздөрү бар сахнага чыгып. Кээде бир адамдын көңүлү чөгүп, бир кайгырып калган убакыт болот эмеспи. Мен ошол убакта дагы Ушул кассетаны көрүп отуруп, ошол Калык Бактабасовичтин айткан сөздөрүн угуп, бир ушунчалык бир философиялык сонун сөздөрдү айтты эле да. Кээде ошол сөздөрдү кадимкидей сагынып угуп коюп, анан кийин өзүмө бир жакшы энергия алып, анан жакшынакай бир жашоого үмүт этип отуруп калам. Мен ойлойм, мындай адамдар чанда жаралса керек. Мен бул адамга ийгилик каалайм. Ушуга окшогон, Калык Бактабасовичке окшогон адамдар кыргыз жергесинде көп болушун каалар элем. Калык Бактабасовичтен биз үлгү алышыбыз керек. Кээде бир өзүбүздүн бараткан баягы чарбабызды эптей албай жүдөгөн учурларыбыз бар. А бул киши үйүндөгү турмушу дагы, бияктагы жасап аткан иши, анан мына чыгармачылыкты дагы эми өзүңүздөр көрүп атасыздар. Мен Калык Бактабасовичке эмнени каалайм? Бул кишинин мүнөзү, баягы биз эми бала кезде мына коммунисттик партиянын деле жаман жагы жок эле, көп жакшы жактарын көрүп чоңойгон кыздардын биримин мен. Ошо бала кездеги ушундай бир аттын кашкасындай, момундай алты дубанга аңыз болгон мыкты жетекчилердин сабында турган азаматтардан деп эсептеймин. Бар болсун, аман болсун. Бул кишиге ушу кайрат, кубат, ден соолук каалаймын. Үй бүлөсү менен бирдикте мына элибизге бизди кубантып кызматын жасай берсин. Мен ошону каалар элем.